Эми ушунун баары эмне үчүн керек экенин айтып берем. Ким биринчи чабарын ушинтип чечишип алгандан кийин турган жыгачты көтөрүп элейбиз. Канча жолу элесеңер, ошончо жолу чапканга мүмкүнчүлүк берет. Меники эки жолу болду. Азыр эки жолу көтөрүп, алыстатып, ушул линия, сызыктан алыстатып кете бериш керек. Мына, биринчиси тийбей калды, көптөн бери ойной элекмин, албетте. Экинчиси кетти. Эми ушул түшкөн жерден Адахан мырза сызыктын ичине муну киргизе ыргытыш керек. Адахан сызыктын ичине түшпөй калгандыктан, азыр менде бир мүмкүнчүлүк бар: бул колдон келишинче алыс согушум керек жана ушул жыгач түшкөн жерден Адахан зым деп бир дем менен кайра сызыкты карай чуркап келиш керек. Телефон жокто ушундай оюндарды ойночубуз. А силер чикит ойноп калдыңарбы? Комментарийге жазгыла.